Сирияның Латакия шарына миномет менен чабуул жасалды. Кол салуудан 20-дан ашуун киши каза болгон. Бийлик өкүлдөрүнүн билдирүүсүндө кол салуу кайсы террорчулар тарабынан жасалганы азырынча белгисиз. Жергиликтүү маалымат булактарында жарыялангандай, эки снаряд шаарга жакын жерде жайгашкан студенттер шаарчасына түшкөн. Бул аймак Сириядагы куралдуу кагылышуулар жүрүп жаткан жерлерге караганда тынч болчу. Аймак бийлик тарабынан көзөмөлдөнүп, мында атышуулар жана жардыруулар сейрек катталат. Учурда кол салуу боюнча териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Египеттин Синай аралында Орусия учагынын кырсыктаганынан 11 күн өтүп, Шарм-эш-Шейх аэропортунан Орусия жана Британия саякатчыларын алып чыгып кетүүнү улантууда. Учурда Египеттин курорттук шаарынан 20 миңге жакын орусиялык жарандар алып келинген. Бийлик өкүлдөрүнүн билдирүүсүндө 20 ноябрга чейин Шарм-эш-Шейхтин аймагынан бардык орусиялык туристтер чыгарылат. Туризм министрлигинин маалыматына ылайык, Египетте 80 миңге жакын орусиялыктар эс алууда жүргөн. Дүйнөдө сейрек кездешүүчү күлгүн түстөгү бриллиант Женевадагы аукциондо эң жогорку баага сатылды. Атын атабаган кытайлык жаран баалуу ташка 28 миллион доллар сунуштаган. Жыйынтыгында күлгүн түстүү бриллиант Кытайга кетти. Кристиас аукциону үйүндө акыркы 250 жыл аралыгында болгон 3 эле күлгүн түстүү бриллиант сатылган. Алардын баары 10 караттан жогору турган.